таза өлкө кылганга ар бирибиздин салмыбызды кошсок болот. Келечек жаштардын колунда деп атпайбы? Биз өзүбүздүн келечегибизди бул окуу мугалимдер окутат, окутат деп эле бул ал өзүбүздүн мындай өзүбүздүн кабыл алып сезимибизден деп ойлойм. Мындай окуу жагынан эмес, биз өзүбүздүн жөндөмдүүлүгүбүздөн дагы биз Кыргызстанга көп салмыбызды кошо алабыз. Деп айтам. Анткени биз келечек биздин колубузда, биздин колубуздан баары келет негизи. Биз эч кимден эч жерибиз кем эмес. Баарыбыз биз дагы башка мамлекеттердей кылып, биз Кыргызстанды чоң жана таза өлкө кылганга ар бирибиздин салмыбызды кошсок болот.